Мени чоңойткон ата энемден, келинчегимен, кыргыз элимен, менин катачылыгымдан жабыркап калгандарга, чогуу иштеген таксист жердештериме кайрылып, кечирим сурашты туура көрүп жатам кыргыз элим. Россияны жер жүзү карап турган маалда кырсыкка кабылып, сиздерге туура эмес сөз тийгизгениме кечирип кой кыргыз элим. Жөн жерден жабыркап калган Россиянын конокторун мени кечирип, элиме сөз тийгизбешиңерди суранам. Мага окшоп иштеп жаткан таксист досторум, айкөл жердештерим, менин катамды кайталабашыңарды өтүнөм. Мындай катачылыктын артынан ата энем, туугандарым кыйналып жатканын көрүп, кичинекей комнатанын ичине батпай жатам. Мени туура түшүнүп, кайгырып жаткан жердештериме рахмат. Мен ыраазычылыгымды билдирем. Президентибизге жана премьер-министрибизге, ошондой эле мен үчүн кызмат кылып жаткан адвокаттарым Токтожов Мирбек Сталбекович жана Берёзин Павел Александровичке чоң ыраазычылыгымды билдирем. Апакем, сизди кайгыга салып алганыма кечирип коюңуз. Мен сизди сүйөм. Мага колдоо көрсөтүп жаткан туугандарыма чоң рахмат. Буйруса, баары жакшы болот деп ишенем. Сиздерди урматтап, мен Анарбек уулу Чыңгыз.